биздин мэрибиз Аз Эмилев Сурахматов кыргыз тесттин мамлекеттик тил комиссиясынан өткөн. Андан кийин гор кеңеш аны шайлады. Андан премьер-министр кол койду. Бардык жолдорун басып өттү. Андан кийин борбордук шайлоо комиссиясы рекомендательный характердеги бир катташып рекомендуем деп эми анын рекомендациясын эске алуу менен бирге уже баягы кабыл алынган мыйзамдар кайра кайтарууга күчү болбойт да, өзүңүз билесиз. Ошондуктан биз азыр шаарда өтө көп көйгөйлөр бар. Шаардын элин кышка даярдык көрүш керек, скверлерди оңдош керек, бактарды оңдош керек, жолдорду оңдош керек, элдин жарык, жаша, таза, жакшы шаарда жашай турганына аракетибизди кылышыбыз керек. Ошондуктан биз кыргыз тесттен кыргыз тилин билгендиги боюнча мамлекеттик тил комиссиясынан өткөнбүз. Көр кеңеш аны мыйзамдуу деп бекитип шайлап берген, анын мыйзамдуулугуна күмөнүм жок деп премьер министр кол коюп берген. Ошондуктан биз кыргыз тесттен өтөбү, өтпөйбү эми аны өзү билет, может кийин өтүп коет керек болсо. А так рекомендательный характер, биз аны эске алабыз.